Бишкек шаарынын 11-чи жана 8-чи кичи райондорунда жаңы гүлбактар ачылды. Анда жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү жолдор салынып, жаңы көчөттөр тигилип, жарык берүүчү жабдуулар, видео байкоо орнотулуп, отургучтар коюлган. Бул шаар тургундарынын парктарга барып уара тартпай, жашаган жерине жакын жерде сейилдөөсү үчүн каралган шарттар болуп саналат. Борбор калада гүлбактарды көбөйтүү максат кылынууда. Биз 29 апрель карата өзүбүздүн шаардын күнүнө карата ушуну даярлаганбыз. Тилекке каршы ал күндө өзүңүздөр билесиз, Баткендеги жанагындай коголоңдор болуп кетти, жаман иштер болду. Ошонун аркасында биз бардык майрамдык иш-чаралардын баарын тең жылдырып, бүгүн эми 9 майдын алдында Бишкек шаарынын тургундарына өзгөчө мына 8-чи микрорайон, 7-чи микрорайондун тургундарына кичинекей белек болду. Элдер айтып атат, абдан жакшы болду, эч жакка барбай калдык. Мына балдар ушул жерде ойноп атышат. Тротуарлар, жолдор салынып, бардыгы мынакей площадкалар курулуп жатканга айрыкча мына кичинекей балдарга, улгайып калган кишилерге аябай ушул жерде дем алганына абдан жакшы. Аба таза болуп атат.